Орто жана чакан бизнес өкүлдөрү өлкөнүн экономикасынын негизги өзөгүн түзөт. Калкты тамак аштан тартып, кийим кече күнүмдүк керектелүүчү товарлар, ар түрдүү кызматтар менен ишкерлер камсыз кылып турат. Бүгүн Борбор калада ишкерлер күнүнө карата салтанаттуу иш-чара өтүп, анда өлкөнүн экономикасын өнүктүрүүгө салым кошкон ишкерлер өкмөттүн жана экономика министрлигинин атайын сыйлыктары менен сыйланышты. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери ишкерчилик тармагына өтө чоң маани берилип келет. Өкмөт тарабынан бизнести өнүктүрүүгө жагымдуу шарттарды түзүү үчүн тиешелүү чаралар көрүлүп, бир катар маанилүү мыйзам долбоорлору иштелип чыккан. Андан сырткары ишкерлик чөйрөсүнүн жумушун жеңилдетүү жана инвестиция тартуу жаатында да көп жумуштар жасалып келет. Мындай аракет мамлекеттин экономикасынын жана бизнес чөйрөнүн өнүгүшүн шарттайт. Бул жака биз көп, мен ойлойм, өкмөттүн да көп салымы бар, эмне дегенде азыр мына фискализация кылып атабыз, көп салымдарды электрондук түргө өткөрүп атабыз. Эмне дегенде бул деген ишкерлерге аябай жеңилдикти берет да. Өзүлөрү барып жанагы салык инспекциясына барбай эле башка бир удаленно онлайн төлөсө болот. Андан кийин жанагы азыр бизнес омбудсмен деген жаңы институтту киргизип атабыз. Бул бизнес омбудсмендин ишкерлерге жардам берет, аларды коргойт. Ошондой нерселерди киргизип атабыз да. Көп-көп мындай жакшы бизде реформалар бар. Азыр бул реформалардын баарын жеке ишкерлер менен чогуу бир өкмөт иш алып барып атат да. Салтанаттуу иш-чарага чакан жана орто бизнестин 50 чукул өкүлдөрү өлкөнүн бардык аймактарынан чакырылган. Алардын бири Ош шаарынан келген Арстанбек Маматов. Ал Балширин ишканасын жетектейт. Ишкана 10 жылдан бери кыям, компот чыгарат. Алгач өндүрүлгөн товарлар өлкө базарларына гана таркатылып келген болсо, бүгүнкү күндө Россия, Казакстан жана Кытай мамлекеттерине экспортолууда. Арстанбек Маматов да өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө кошкон салымы үчүн бүгүн ыраазычылык баракчасы менен сыйланды. Биз ачылганыбызга мына быйыл 10 жыл болуп калды. Биз орточо эсеп менен бир жылда 200 тонна Кыргызстандын ичинде сырьёлорду өндүрүп чыгарабыз. Сырьёлордун бардыгы, чекизаттардын бардыгы Кыргызстандын ичинен чогулат. Ушул 200 тоннанын ичинен 30% Кыргызстандын ичинде сатылса, калган 70% экспортолот. Ишкерлердин өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө кошкон салымы, ээлеген орду чоң. Аларды колдоо максатында 2000-жылы өкмөттүн токтому менен 20-сентябрь ишкерлердин кесиптик майрамы деп белгиленген. На сегодняшнем мероприятии будут награждать двоих наших членов. Бүгүн биздин эки мүчөбүз өкмөттүн сыйлыгы менен сыйланышты. ЭЭЕПке кошулгандан бери бажы тармагындагы көйгөйлөрүбүз азайды. Бирок техникалык жактан көйгөйлөрүбүз толук чечилип бүтө элек. Өкмөт ушул жагын бир карап берсе, бизде экспорттук өтө чоң потенциал бар. Белгилей кетсек, Жогорку Кеңештин алдында бизнести жана ишкерликти өнүктүрүү боюнча атайын кеңеш 2 жыл мурда түзүлгөн. Анда парламент менен ишкерлердин ортосундагы ачык жана таасирдүү кызматташтыкты түзүү максаты коюлган. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.